Ассалам алейкум, урматтуу биздин каналыбыздын катталуучулары, жалпы чарбагерлер, кандайсыздар, амансыздарбы? 14 апрель 2026 жыл, тагыраак айтканда, биз Чүй областы, Токмок шаарында дыйкан жигиттин короундабыз, туугандар. Мына өзүнүн койлоруну, канча убакыттан бери кылдап жүргөн койлор экен, сатыкка коюп атат. Туугандар, жакшылап карап, байкап көрүңүздөрчү. Могу жерде 11 баш кой, 11 баш кой, баардыгы козулар менен. Койлордун жаштарына келсек, эки тиш, төрт тиш дейт. Болгону үч эле кой бар дейт, ошолор эле жаштары алты тиш дейт, калгандары бүт эки тиш, төрт тиш койлор дейт. Мына карап, байкап көрүңүздөр, козулары менен. Могу түшкөн козулар баардыгы Закат деген кочкордон түшкөн козулар экен, көрдүңүздөрбү? Мынакей койлордун кулак баштары, эмелери, козулардын эмелери өтө жакшы кочкордон түшкөн дейт. Булардын баасыны 65 000 сомдон деп койду, соодасы бар дейт, сүйлөшөбүз дейт, туугандар. Анан, туугандар, бул жака короого келсеңиздер, ошол козулардын аталарын көрөсүздөр. Баардыгы ушул козулар, козулардын аталары ушул өзүмдүн үйүмдө, короомдо дейт, көрсөтөм дейт кочкорду дейт. Закаттын линиясынан түшкөн дейт. Могу кара турбайбы, бул энеси менен козу, бул деле ургачы козу экен. Мына, туугандар, карап, байкап көрүңүздөр. Козулардын көбү ургачыбы же эркекпи? Көбү ургачы. Көбү ургачы дейт. Мына карап, байкап Экөө эле көрүңүздөр. эркек бар. Экөө эле эркек дейт. Мына. Кимге эгер жакса, туура келсе, экранда ээсинин телефон номери болот, ээсине чалып байланышасыздар, туугандар. Мынакей карап, байкап көрүңүздөр. Мына жакшылап караңыздар койлорду, көрдүңүздөрбү? Бул өзү канча убакыттан бери кылдаган экен буларды, койлордучу. Эми койлордун мындай эмелери өтө жакшы экен, сын сыпаттары. Мына кимге жакса, ушул койлор козулары менен 65 000 сомдон койду, соодасы бар. Анан ушул короодон дагы, туугандар, үч ургачы токту чыгат, аны да көрөсүңөр. Видеолорду аягына чейин көрүп туруңуздар. 65 000 сомдон койду.